Мектеп окуучусу Рамазан Азатбеков ыктыярчылыкка эрте аралашты. Дарыгерлерге көмөк көрсөтүп, бейтаптарга ар кандай жардам берип келатат. Бүгүн ал өпкө жүрөк реанимациясын элге тааныштырууда. Кедектер 15 жолу анан 2 жолу ийлесиң дейт. А, например, мен сизге айтып аткан 30-30 на 2 деп айтып аткан, бул международный стандартта. Ошол 30 нажатийде кан баштан баштап таманга чейин бүт айланып чыгат. 30 нажатий ичинде. Ошол техникасына жаңылат да. Тура эмес башташат. Мындай пайдалуу кеңештер бүткүл дүйнөлүк ден соолук күнүнө карата уюштурулган акцияда көрсөтүлдү. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун түзүлгөнүнө 75 жыл толсо, анын Кыргызстандагы өкүлчүлүгү ачылганда 30 жылдын жүзү болду. Кыргызстан совместно вместе с другими странами Центральной Азии. Кыргызстан борбор Азиядагы башка өлкөлөр менен бирге дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун көңүл борборунда берилген жардам кеңештерибиз өлкө халкынын саламаттыгына багытталган, кооптуу илдеттерди жеңүүдө кызматташтыгыбыз жемишин берип келатат. Мындай алакадагы уланат. Алдыдагы 5 жылда Бириккен Улуттар Уюму жана Дүйнөлүк Саламаттык Сактоо Уюму Кыргызстандын медицинасын жакшыртууга 235 миллион доллар сарптоону максат кылууда. Коомдук саламаттык сактоонун потенциалын жакшыртуу. Саламаттык сактоодогу эл аралык кызматташтык өзгөчө мааниге ээ. Дүйнө коомчулугу соңку жылдары жер жүзүн каптаган ооруларга каршы глобалдык аракет зарыл экенине ынанды. Баардык кызыктар тараптарды жалпы биздин республикадагы биздин элибизди баарын ушу өзүбүздүн ден соолукту кароого, ушул ден соолукту кароо менен бир сергек жашоо мүнөзүнө чакырып кетем да жалпы. Анткени билесиздер, саламаттык сактоо тармагынан болгону 20% гана таасир этет, калганы баары жалпы ден соолук элибиздин колубузда дегендей, баарыбыз ушу элибиздин ден соолугу үчүн жапа тырмак жумуш жасайлы деген чакырыкты айтып кетким келет. Бизде биринчи кезекте ушул жүрөк кан тамыр оорулары биринчи орунда турат. Андан кийин биздин онкологиялык оорулар болуп эсептелет да. Анан негизи ошон үчүн биз туура тамактануунун өзүн жолуна коюшубуз керек. Салтанат менен коштолгон акциянын катышуучулары иш чаранын алкагында кан басымын акысыз текшертип, ар кандай кеңештерди алышты. 153-94 сердцебиение 85. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.